Саламатсыздар ба. Эфирден ТС телеканалынын жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Кыргызстанда 8 партиядан турган координациялык кеңеш түзүлдү. Анын мүчөлөрү парламентте тез арада кезексиз жыйынга чогулуп, элдин ишениминдеги өкмөттү бекитүүгө чакырышты. Координациялык кеңештин жетекчиси болуп шайланган Адахан Мадымаровдун айтымында, кече күнү митинг учурунда белгисиз адамдар тарабынан чагым жасалып, акциянын катышуучулары менен тартип сакчыларынын кагылышуусуна алып келди. Мунун кесепетинен бийликтин күчү жоголуп, саясий вакуум пайда болду. Өлкөдө жарылган акыркы оор кырдаалга президент менен өкмөт жоопкерчиликтүү деп айтылат. Бир нече партиядан турган кеңеш тараткан билдирүүдө. Азыр жогорку кеңештин курамында турган жогорку кеңешти чакырылуусу керек. Анын жетекчилиги алмашуусу керек. Ошол жогорку кеңеш бүгүн бирден бир легитимдүү орган катарында биз аларга кайрылабыз. Кыргыз эл ишенимине ээ болгон өкмөттүн курамына бекитүүсү керек. Ошондо биз конституциялык талаага киребиз. Ошол түзүлгөн эл ишенимине ээ болгон өкмөт толук бардык жоопкерчиликти мойнуна алыш керек. Мына ошондо гана туура мыйзамдуу жолго түшкөн болобуз. Сооронбай Жээнбековдун кайрылуусу боюнча айтып кетким келет. Жанагы укуктук жолго түшөбүз деген боюнча. Мына кечээ күнү митинг болуп атканда баардыгы көрдү телевизорда, барып туруп ошо митинг болотунда тынч эл өтүшүп атканда, жакшынакай маанайда өтүшүп атканда, эл артисттери келип ырдап атканда, ошо арасында провокаторлор чыгып, Ак үйдүн барып туруп воротозун тепти атайын. Ошодон кийин анан кийин жанагы органдар анан кийин күч колдоно баштады. Мыйзамды биринчи өзү бузду, бул кечээ күнү болду. А эң негизгиси шайлоодо мыйзамды Матраимовго жана өзүнүн партиясына болбогондой эбегейсиз бузуу менен 45 мандаттан 90 мандат алам деди. Ошон үчүн эл чыгып кетти. Ошон үчүн нааразычылыктар пайда болду. Акча алган адамдар эч качан чыкпайт. Чыныгы күйгөн адамдар чыкты мына кечээ. Бүгүн да мына ошо аянтта ошол адамдар турат. Эң негизгиси бүгүнкү мына биздин саясий кеңештин түзгөнү бул болсо мыйзамдуу жолго түшүшүбүз керек. Тигини базып алып, аны базып алып туруп Кыргызстан мындайча айтканда өзү менен өзү жашабайт, баардык дүйнө жүзү карап атат. Мамлекетибиз үлгү болуш керек. Азыр болсо ошону тез арада токтотушубуз керек. Парламент чогулуп туруп, өкмөттү түзүш керек. Мыйзам жолуна түшүп алып туруп, анан кийин ошол кадамдарды башташыбыз керек. Ансыз алда кадам болбойт, артка кетебиз анда. Азыр бирөөдү кандай кылабыз, аны кандай кылабыз деген маселе эмес. Азыр көчүдө жүргөн элди токтотуп, укуктук түзүлгөн өкмөт түзүш керек. Анан ишке кириш керек. Сиз саясатка кайтып келдиңизби же келген жоксузбу? Эми элибиз ушундай болуп турганда мен конечно сөзсүз кайтып келем. Мен айтпадым беле, элим ушундай кыйналып турган кезде мен сөзсүз түрдө карап турбайм деп туруп. Кайдыгер болбойм. Кайдыгер болбойм, мен карап турбайм. Координациялык кеңештин мына жалпы баарыбыздын чечимибиз болду. Биз эртең жогорку кеңештин кезексиз жыйынын чогултабыз. Жаңы төрага шайлашыбыз керек жана эл ишениминдеги элдик өкмөттү курайбыз. Элибиздин каалоосу бул абдан жакшы, керемет, жакшы. Каалоо менен да кете берген болсо мыйзамдаштырууга барышыбыз керек, мыйзам талаасына киришибиз керек. Биз чет өлкөлүк биздин өнөктөштөр менен толук кандуу иштешүүгө баруу үчүн, сүйлөшүүлөргө баруу үчүн мыйзам талаасындагы кандайдыр бир аткаруу бийлиги пайда болушу керек. 2010 жылда ушундай жолду көрсөткөнбүз. Легитимизация кылыш керек. Баякындай балык убактылуу андай мындай деген нерсе болбош керек. Жогорку кеңеш барбы? Конституция боюнча өкмөттү курай алабы? Курасын дагы андан ары карай жоопкерчиликти тартыш керек. Бирок жогорку кеңештин депутаттарынын көпчүлүгүн өлкөдөгү оор кырдаал ойлонтпойт деле окшойт. Эл өкүлдөрүнүн парламенттин кезексиз жыйынына чогултуу кыйынчылыктарды жаратты. Саат 4:00 деп белгиленген отурум 20:30 араң башталды. Парламенттин имараты кече күнкү митингден кийин жыйын өткөрүүгө жарабай калгандыктан депутаттар достук мейманканасынын залында чогулуш өткөрүштү. Кезексиз жыйын өткөрүү үчүн 61 депутаттан кем эмес болушу керек. Форум толгондон кийин жыйын башталып, анда Дастан Жумабеков төрагалыктан кетүү тууралуу арыз жазганы белгилүү болду. Эл өкүлдөрү спикердин арызын канааттандырышты. Төрагалыкка Бир Бол фракциясынан депутат Мыктыбек Абдылдаевдин талапкерлиги сунушталды. Ал эми премьер-министрдин милдетин аткаруучу кызматына Садыр Жапаровдун талапкерлиги көрсөтүлүүдө. Ал өзү мындай сунушка макул болгондугун ырастады.
Жиындын алдында Садыр Жапаров журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, премьер-министрлик кызматка киришип калса, 2 ай ичинде конституциялык реформа жасалып, парламенттик шайлоо партиялык тизме эмес, мажоритардык система аркылуу өтөрүн ачыктады. Бүгүн биз жол кеңеш бирдемир легитимдүү мыйзам бутагы катары укуктук талаага алып келүү милдети дагы миссиясы бизде турат. Ошондуктан сырттагы бүлөрдө жалпы Кыргызстанда кырдаалды эске алуу менен бүгүн ошол жоопкерчиликти алып мына ушул жерде депутаттар чогулуп отурат. Мен ырасын билем баарыңыздарга ээ бир алган депутаттар ишеним катарын берди. Урматтуу депутаттар, биз кыргыз элин, кыргыз мамлекетин укуктук талаага алып келүү үчүн чогулуп отурабыз. Акыркы алынган маалыматтар боюнча премьер-министр Кутепбек Боронов отставкага кетти. Ал эми Садыр Жапаров премьер-министрдин милдетин аткаруучу болуп дайындалды. Митингдин башталышына себеп болгон ыплас шайлоонун жыйынтыгына жокко чыгарылды. Мындай чечимди бүгүн борбордук шайлоо комиссиясы кабыл алды. Ошондой эле БШК мүчөлөрү мөөнөтүнөн мурда өзүн өзү таркатуу маселесин көтөргөнү маалым болду. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова кызматтан кетүү тууралуу арыз жазганын, бирок комиссия мүчөлөрү аны кабыл алуудан баш тартышкан. Өлкөдө абал чыңалуу бойдон калууда. Бүгүн Бишкекте борбордук аянтта Жогорку Кеңештин имараты, Өкмөт үйү, УКМК, Ички иштер министрлигинин алдында топтолгон адамдар өтө эле көп болду. Азыркыга чейин чогулгандар тарабай жатышат. Област, район жетекчилери жана башка аткаминерлер кызматтарын тапшырышты. Айрымдары өз ыктыяры менен арыз жазса, кээ бирин митингке чыккандар мажбурлап кетирүүдө. Чогулгандар бийликке татыктуу кадрларды алып келүүнү, эски жүздөрдөн арылууга мезгил келгенин айтып, айрымдар кайрадан эле чоң кызматка умтулуп, элдин кызыкчылыгын эске албай жатканына капаланып жатышты. Бүгүн Бишкекте окуя кандай өнүгүп жатты? Кененирээк Рахат Жаныбекованын материалында. Парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондор учурда ак үйдүн короосунун тегерегинде топтоп болуп турушат. Ошондой эле бул парламенттик имараттын сыртындагы кире бериш эшиктеринин баардыгы жабылгандыктан бир гана ушул өкмөк аркылуу гана кире болот. Вот эта дверь. Да, здесь, к сожалению, да, вот как вы можете слышать, сверху все течет, на пол. Бүгүн эртең менен ушул элдик бийлик орноду Кыргызстанда. Азыр баарын мыйзам чегин алып кетишибиз керек да. Анан моякта тиги билесиздер, Кыргызстанда ар кандай күчтөр бар, ошолорду жол бербей, провокацияга жол бербей, баягыдай мародерство эме болбосун да, мындай элди тынчытканга да аракет кылалы. Көрүп турган агайын туугандар эч чочубагыла, баягыдай болгон жок, көрдүңүздөр. Мурункудай эле жашооңорду уланта бергиле. Мындан ары эми Кыргызстанга мыйзамдуулук жана адилеттүүлүк орнойт деп терең ишенип койгула. Биздин Кыргызстандын көрүнгөндө кимдин колуна өтүп кетти? Жалаң эле уурулар, контрабандисттер, баягы интеллигенция жок, тарбиясы бар адамдар жок, адеби бар адамдар жок. Беспредел болуп кетти мамлекетте. Күйгөнүбүз тенден келдик, бизге эч ким акча берген жок. Калча эле салышты, форма эки миң, бүт элдин баары, кемиңдин баарын токмокко отуруп салышкан. Эми азыр көрөбүз го, эми мен үмүттөнгөнүм, мен тынчында болсун да мындан ары. Собираются, ждут. Чего они ждут? Ждут? Ждут лидеров, ждут. Все лидеров ждут. Калыстык деген жок, президент айткан сөзү бир, жасаган иши башка. Муну мындан кутулбаса, мындан да жаман жашоого туш болмокпуз айнан айындар. Бизге деген толук маалымат жеткирип, бул мындай арча аз канча деген эл жүрөт, ушун жоогун күтүп
болотат, не болотат, хандай болотат, сорома жеме кетти, ким кайка кетти, ошо толук маалымат берип койсо эл тынчып келет. Мына тынч болуп кичине таркап кетет эле. Бул жерде эч ким жооп бербейт, эч ким жок. Өздөрү менен өздөрү ар ким өзүнүн арбайын созуп атат. Өкмөт имаратынын алдында топтошкон көрүнбөйт. Ал эми имаратка жакын жерде кыргыз драма театрынын жанында 3 автоуна күйүп кеткен. Көрүп турганыңыздардай унаанын темирлери эле калган. Башка партиялардан коюлбайбы эч ким? Партия керек жок, эл иштеген киши керек. Кыргызстандыктар бөлүнбөйлү бирге биргеликте иштейли. Күнү түнү иштеп келип атабыз ушу Кыргызстаныбыз өнүксүн деп, келечегибиз кең болсун деп. Бирок бүгүнкү ушу болуп аткан биз бүгүнкү жеткен жыйынтыктарыбызды эртең жакшы жолго салып жакшы кадр, профессионал кадрларды биз алып келип, жумушту жакшы алып барыш керек, жакшы жыйынтыктарга, жакшы келечегибиз кең болушуна биз ар бирибиз салым кошубуз керек. Эгер боло турган лидерлер, президент болобу, премьер болобу, депутаттар болобу, сиздерди сурагым келет, жаш муундун атынан жакшы кадрларды алып келип, жакшы иштейличи, келечегибизди сактап калалы. Ош шаарында дагы эртең менен башталган митинг азыркыга чейин уланууда. Ага катышкан миңдеген адамдардын басымдуу бөлүгү мурдагы калаа башчысы Мелис Мырзакматовдун мэр болушун талап кылышууда. Ал эми экинчи тарап Жогорку Кеңештин депутаты Дүйшөн Төрөкуловду сунуштап чыгышкан. 5 жыл мурда Ош шаардык соту мурдагы мэр Мырзакматовго кызмат абалынан пайдаланган деген берене менен сыртынан өкүм чыгарып 7 жылга эркинен ажыраткан эле. Ал Кыргызстандан чыгып кетип, расмий издөө салынган. Мырзакматов өзүнө таалган айыптарды четке кагып, саясий куугунтукка кагылганын айтып келген. Бир саат мурда экс-мэр Кыргызстанга учуп келип, Ош шаарынын борбордук аянтында күтүп турган эл менен жолугушту. Өлкөнүн кээ бир аймактарында ген казып чыгаруучу компаниялар ишин токтотууда. Алардын бири Жалал Абадтын Чаткал районунун Терексай шаарчасында жайгашкан Алтын Ген. Жергиликтүү эл өлкөдөгү кырдаал жөнгө салынганча ген казууну токтотуу талабы менен түркиялык компанияга кайрылышып, алар муну менен макул болгон. Таласта болсо жер үй Алтын Гени өрттөлдү. Бул тууралуу Альянс Алтын компаниясынан кабарлашты.
Ишканадан билдиришкенде жер үйдүн өндүрүштүк аймагына белгисиз адамдар уруксатсыз кирип келип, жумушчуларга кол салышып, кампа, кеңселерге өрт коюшкан. Альянс Алтын компаниясы авал турукташканга чейин аталган жайдагы бардык жумуштарды токтотконго аргасыз болушкан. Кечке жук кара кечегени ишин токтоткону белгилүү болду. Рейдерлик басып алууга жана мародерчылыкка каршыбыз. Ишкерлер элге жана партия лидерлерине кайрылуу жасашты. Анда 20-дай ассоциация жана бирикменин мүчөлөрү ансыз да коронавирус пандемиясынын кесепетинен бир топ чыгымга учураганын айтышып, Кыргызстандагы азыркы кырдаалдан улам тынсызданып жатканын билдиришти. Алар укук коргоо органдары элдин коопсуздугун сактоо менен эле бирге ишкерлердин жеке менчик объектилерин кайтарып берүүнү, талаптоону аракеттеринин алдын алууну суранышты. Бүгүн Бишкек шаарында рейдерлик басып алуу жана мародерлукка жол бербөө максатында элдик кошундар иштеп жатат. Алар объектилерди кайтарууда кала тургундарынын жардамы керектигин айтып, кошулууга үндөп жатышат. Да, уважаемые горожане, как житель города обращаюсь к вам. Урматтуу жарандар, мен шаар тургуну катары баарыңарга кайрылып кетем. Ушундай кооптуу учурда баарыбыз биригип талап тоноого жол бербөөгө чакырам. Биз өзүбүздүн коопсуздугубузду ойлонушубуз керек. Ошол үчүн баарыбыз биригели. 2010 жылы патриот элдик кошун түзгөн болчу, ошол 2010 жылдан баштап биз ар кандай мародерчулукка жана тоноочулукка каршылыктарды көрсөтүп, биз шаардын коопсуздугун сактап калганбыз. Мына эми бүгүн кайрадан баардыгыбыз чогулуп атабыз. Бүгүнкү түн абдан оор болот деп мен ойлойм, анткени айрым күчтөр, деструктивдик күчтөр чогулуп атат. Биз баардыгыбыз бир күч болуп, ошондой деструктивдик күчтөргө биз бөгөт коюшубуз керек, каршы болушубуз керек баардыгыбыз. Түнү бою биздин штабка келсеңиздер болот. Биздин штаб Агропром имаратында сол канатында подвалында жайгашкан. Киевский Розакова көчөнүн кесилишинде. Учурда борборкулада талап тоноочулукка жол бербөө максатында саясий партиялардын мүчөлөрүнөн жана ыктыярчы жаштардан турган топтор ири соода борборлорун, банк, кафе, ресторандарды, дүкөндөрдү кайтарууга алышты. Координациялык кеңештин мүчөлөрү өлкөдөгү кырдаалга ар бир саясий партиянын лидери, жаштар кыймылдарынын жетекчилери жоопкерчилик менен көзөмөл кылаарын билдиришкен. Буга чейин социалдык тармактарда Бишкектеги дүкөндөргө, банк филиалдарына кол салуу болгону тууралуу маалыматтар тараган. Азыркы тапта Ордо кылада абал тынч. Ички иштер министрлиги кырдаал министрдин милдетин аткаруучу Курсан Асановдун көзөмөлүндө экенин кабарлады. Түндөгү баш аламандык учурунда токмоктолгон экс-вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашевдин абалы оор экени айтылууда. Мурдагы аткаминер таякталганга чейин трибунага чыгып, Алмазбек Атамбаевди бошотконун айта баштаган. Ошол убакта митингдин катышуучулары аны жерге түшүрүшүп, Тарых музейинин имараты тарапта катуу сабашкан. Ошол жердеги адамдардын арасынан ага жардам берүүгө аракет кылгандар болгонун интернетте тараган видеодон көрүүгө болот. Алар экс-вице-премьер-министрдин унаага салып, белгисиз жака алып кетишкен. Кечеги митингде Бишкектин Свердлов райондук милициясынын башчысынын орун басары Азамат Байгазиев башынан жаракат алганы кабарланды. Маалыматка ылайык, Байгазиевдин баш мээси чайкалып, оң маңжалары жана чекеси көгөргөн. Бүгүн Ошто митингдин жүрүшүндө шаардык кеңештин төрагасы Жапар Ормонов да ортук мок алынды. Ал Мекеним Кыргызстан партиясынын атынан депутаттыкка аттангандардын бири болчу. Жапарбек Ормонов уволуп атылган. Спикера городского княжа Джапарбека Урмонова. Он от фракции СДПК бывший. Вывести из толпы. Ищут машину для него. Вот видите, как его избивают. Его водят. Толпа гонится за ним. Пытаются остановить. Его вывели. Водят. Толпа людей бежит. Продолжает избиение.
Митингтеги кагылышуудан каза болгон жигит 19 жашта болгон. Маркумдун эки бутун жардыргыч зат жулуп кеткен. Акыркы алынган маалыматтар боюнча ооруканаларга 700 киши кайрылган. Алардын ичинен 500 ашуун адам алгачкы жардам алгандан кийин амбулатордук дарыланууга жөнөтүлгөн. Баш аягы 164 жабырлануучу ооруканага жаткырылса, жетөө жандандыруу бөлүмүнө которулган. Ошондой эле ыкчам медицина борборунун эки медиги дагы жаракат алган. Кагылышуу учурунда 6 тез жардам унаасы талкаланганы белгилүү болду. Бишкек шаардык милициясы тараткан маалыматка ылайык, жабыркагандардын арасында 46 тартип сакчы бар. Советские ехали, и ударили камнем. Прям в голову попало? Попало, и она сразу упала. Сейчас без сознания? На улице, да. А она сейчас поймала? Сейчас без сознания, да? Без сознания. Вот здесь она сидела. Видишь камень? Вот. Эми тилекке каршы азыр бизге ушул площадтан көп адамдар түшүп атат. Анын 40 ашыгы бул жанагы ички иштер органдарынын иштеген милиция кызматкерлери, аскерлер башталып Бегенбаева өзүнүн кызматын өтөгөндөр да. Азыр акшамда бул граждандык жарандар биздин арасында эми ар кандай жаракаттар менен алган көбү ушул таш тийгендер экен. Анан жанагындай ортодо тепки да калып калган. Бул өзгөчө сотрудниктер, жаш балдар, милициянын жаш балдары ошолорду ортого сурасам ортодо калып тепки жедик деп атат да. Анан жанагындай резиновый пуля менен жанагы граждандык адамдар жарандар резиновый пуля менен ок жегендер бар экен. Анан бир баланын бутуна астына жанагы шумой граната жарылып бутун открыт перелом да себептөрү сынып кетипти. Оор абалда. Ошо аны биз азыр операциондог алып атабыз. Реанимацияда больнойлор бар. Кенчем тосконо уратсам атышып атты. Эй койгула койгула дегенче болбой түймөн келип граната жарылды да. Түндө нааразылык акциясынын арты менен саясий куугунтук алынып, абакта отурган мурдагы атка минерлердин жоонтобу эркиндикке чыгышты. Митингке чыккандар бир нече топко бөлүнүп, ар бири өздөрүнүн лидери деп эсептеген саясатчылар жаза мөөнөтүн өтөп жаткан түрмөлөрдү көздөй жөнөштү. Алмазбек Атамбаев баш болгон кой таш окуясы боюнча айыпталгандардын баары тергөө абагынан чыгарылды. Ошондой эле мурдагы премьер-министрлер Жантөрө Сатыбалдиев, Сапар Исаков, экс-мэр Албек Ибраимов дагы бошотулушту. Чогулган эл ак үйдү ээлеп алгандан кийин жоонтоп улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетин көздөй бет алды. Алар атайын кызматтын тергөө абагында былтыркы август айынан бери камакта отурган Алмазбек Атамбаевди чыгаруу үчүн жөнөштү. Топту мурдагы президенттин уулу Кадыр Атамбаев жетектеп жүргөнү айтылып жатты. Атамбаевди тергөө абагынан алып чыгуу көп убакытты деле талап кылган жок. Мурдагы президентти тарапташтары, партиялаштары жана жакындары тосуп алышты. Эске сала кетсек, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев 2019 жылы 7-8 августтагы кой таш окуяларынан соң камакка алынган. Ал жалпысынан 8 берене боюнча шектелип, УКМКнын тергөө абагында камакта болчу.
Атамбаев абактан чыгарылган соң башка дагы соттолгон. Өкүмүн күтүп жаткан саясатчыларга боштондукка жол ачылды. Көрүнбөй эле мурдагы премьер-министр Сапар Исаков Молдованов айылындагы номер 27 колониядан түз эле Алатоо аянтына алынып келинди. Абакта жаткан мурдагы аткаминерди тарапташтары чыгарып келишкен. 2017-2018 жылдары премьер-министрлик кызматты аркалаган Сапар Исаков 2018 жылы камакка алынган. Ал Бишкек жылылык электр борборун, улуттук тарых музейин оңдоого жана Чолпон Ата шаарындагы ипподромду реконструкциялоого байланышкан кылмыш иштери боюнча айыпталган. Бирок саясатчы өзүнө коюлган айыптар менен макул болбой, муну саясий куугунтук катары баалап келген. Ал 18 жылга эркинен ажыратылып, ири суммадагы айып салынган. Айрым иштери боюнча али күнгө чейин соттук териштирүүлөр жүрүп келген. Түндө эле түрмөдөн чыккан Сапар Исаков бүгүн коомдук саясий иштерге аралашып, координациялык кеңештин мүчөсү болуп калды. 2017 жылы кармалып, учурда Молдовановка айылындагы түрмөдө жазасын өтөп жаткан Садыр Жапаровтагы абактан чыгарылды. Саясатчы түз эле Алатоо аянтына келип, тарапташтары менен жолугушту. Ал болжол менен таңкы саат 05:40 чамасында саясатчы Камчыбек Ташиев менен эл алдына келип, сөз сүйлөгөнгө дагы жетишти. Садыр Жапаров 2013 жылы Кумтөр кеңин улутташтыруу талабы менен митинг уюштуруп, ошол кездеги Ысык Көлдүн губернатору Эмилбек Каптагаев баш болгон бир нече адамды барымтага алды деп айыпталган. Ал 11 жарым жылга эркинен ажыратылган болчу. Жапаров жана анын тарапташтары муну саясий куугунтук катары сыпаттап келишкен. Митингчилердин жардамы менен эркиндикке чыккан саясатчылардын катарында мурдагы өкмөт башчы Жантөрө Сатыбалдиев дагы бар. Ал номер 47 түзөтүү абагында жазасын өтүп жаткан эле, бүгүн алдагы камактан чыгарылгандардын катарын толуктады. Экс-премьер-министр Бишкек ТЭЦ-ин модернизациялоодогу коррупция иштерине байланыштуу айыптуу деп табылган. Жантөрө Сатыбалдиев 7,5 жылга эркинен ажыратылган. Мен түрмөдөн чыктым азыр. Шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондордун арты менен Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Равшан Жээнбеков да темир тор артынан чыгарылды. Экс-депутат Койташ окуясы боюнча айыпталып, былтыр 12 декабрда камакка алынган. Ал Бишкектеги номер 1 тергөө абагында отурган. Жарандык көзөмөл комитети уюму Равшан Жээнбековду саясий туткун деп таанып келген. Экс-мэр Албек Ибраимов дагы абактан чыкты. Мурдагы кала башчысынын түрмөнүн эшигинен чыгып жана короодо кетип бара жаткан сүрөттөрү интернетке тарады. Албек Ибраимов 2018 жылы камакка алынган болчу. 2019 жылы декабрда Ленин райондук соттунун чечими менен 15 жылга эркинен ажыратылган. Митингтин арты менен темир тор артынан чыгарылган саясатчылардын дээрлик көпчүлүгү мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин тарапташтары. Алардын арасында мурдагы президенттин кеңешчиси Фарид Ниязов, жансакчысы Канат Сагынбаев жана тарапташтары Мэрбек Мискенбаев, Канат Осмоналиев, Рысбек Карыпбек уулу бар. Алардын баары Койташ окуясы боюнча айыпталып, абакка киргизилген. Кайыр Жайлообекова, Эрлан Кемелбек уулу, НТС. Акыркы маалыматтар боюнча 5 областтын губернатору отставкага кетти. Алар өкмөтүнүн Чүй, Талас, Нарын, Баткен жана Ош областары боюнча ыйгарым укуктуу өкүлдөрү Алтынбек Намазалиев, Марат Мураталиев, Эмилбек Алымкулов, Алишер Абдрахманов жана Байыш Юсупов. Талас областынын губернатору менен кошо 4 райондун акимдери да кызматтан кетүү тууралуу арыздарын жазган. Ошондой эле 4 мэр отставкага кеткендердин катарын толуктады. Алар Бишкек, Ош, Жалал-Абад жана өзгөнүн шаарларын жетектеген Азиз Суракматов, Талайбек Сарыбашев, Мураталы Тагаев, Муктаржан Халматов. Бүгүн Ош областынын Кара Суу районунун тургундары аким Тилек Матраимовду жумуштан кетирип, кабинетинде илинип турган аты жөнү жазылган тактаны алып ыргытышып, жаңы жетекчини дайындашты. Башкы прокуратураны Чоң Казак партиясынын мүчөсү Сыймык Жапыкеев убактылуу жетектөөдө. Ага чейин Жогорку Кеңештин экс-депутаты Алмамбет Шыкмаматов жетекчинин милдетин аткаруучу болгону айтылган эле. Бирок көп узабай башкы көзөмөл органдын имаратынын жанына Чоң Казак жана Бир Бол партияларынын өкүлдөрүнөн турган 500 адам келген. Андан кийин имараттын ичинде Алмамбет Шыкмаматов менен Сыймык Жапыкеевдин катышуусунда чогулуш өтүп, башкы прокурордун милдетин аткаруучу Сыймык Жапыкеев болсун деген чечимге келишкен. Али Мешик Маматов бул орунду талаш боюнча чечкен. Сиздер бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар топтому менен тааныштыңыздар. Саламатта туруңуздар.